Мен азыр отурган эле сенин жолуңар ачылып баштайт, мен сүйлөгөндө эле уже жолуңар ачылып баштайт. Демек, Камчыбек Кыдыршаевич ошол Бегимжан айымга барып, жолун ачтырат экен. Ким көз ачыкка барса, ыймандан чыгып кетет деген, автоматтык түрдө ыймандан чыгып кетет. Эмечи, ал тааныш аркылуу көрөт да, сен ким аркылуу келдиң, ошол үчүн да нет кой да. Сүрөт, ошол кыздын сүрөтүн, анан ысырык жана суу ала келди, анан сууду жолдон алып алабыз. Бизден азыр Сиздерден сиздерге эмне керек? Коопсуздук керек. Коопсуздук, тияка барганга. Ооба. Мен адам, жин шайтандар адамдын ичинен жириктеп чыгарам, угуп атасыңарбы? Аллах Таалам өзү кечирсин бул кылган ишибиз. Бул жерде 10 мүнөт болуп калды Мунарбектин кирип кеткенине. Бул жерде мен атам менен энемдин үйү, мен вообще башка жакта турам. Эмнеге сарсанаа болосуң, эмнеге сарсанаа болосуң? Камчыбек Кыдыршаевич бул жака келип, өзүнүн жолун ачтырып кетет экен. Ал боюнча эч кандай иш иштеген деп айта албайбыз. Ылдыйлап үмүт болот да, уже азыр басып кетип баратсаң, машина менен кетип баратсаң, жолуң ачылып, апапак, уже башкача болуп баштайсың.